2009-жылы 3-мартта Адахан Мадумаров Совет Безопасности болуп турган мезгилде кол коюп берип салган протокол бар экен, мынакей моундай. Ушул жерди алар биздики деп атат. Көпчүлүгү биздин саясатчылардын, анан илгерки ата бабаларыбыздын айрымдарынын баягы катачылык, саясий катачылык, мамлекеттик ишмердүүлүк катачылыгынын кесепетинен ушинтип көп жерлерибиз талаш болуп атат. Өзүбүздүн ата бабаларыбыз, мамлекеттик ишмерлерибиз өткөрүп берип койгон экен. Мына ошонун кесепетинен дагы бир топ талаш тартыштар болду, бирок биз бир топ жерин кайра кайтарып алып атабыз. Ошону 1956-жылы катачылык кетирген аталарыбыздын ошибкаларын оңдоп атабыз, каталарын оңдоп атабыз. Мына жерде миң жолу рахмат сиздерге. Исхак Раззаковдун урпактары Адахан Мадумаров менен деп атыпсыздар. Мен кечээ Садыр Жапаровдун сөзүн угуп отуруп, бүгүнкү Кыргызстандын башындагы чечилбей аткан маселеге эки эле киши күнөөлүү экен: бири Исхак Раззаков экен, бири Адахан Мадумаров экен. Аны уктуңуздар. 56-жылы дейт, биздин кыргыз жетекчилери бизге ушундай чечилбеген проблеманы таштап кетиптир дейт. 56-жылы кайсы жетекчини таштап кетти? Өкмөттү жетектеген Абды Сүйөркулов деген аксакал болгон, Жогорку Кеңешти жетектеген Төрөбай Кулатов деген жетекчи болгон. Мамлекеттин жетекчиси 56-жылы Исхак Раззаков эле. Кимиси сага чечилбеген маселени таштап кетти? Тескерисинче, ошол чалкалап отурган имаратыңды куруп кетти алар. Соңку кездерде иштете албай аткан ГЭСтерди куруп кетти ал азаматтар. Миллион гектар жерди сугат жер кылып кетти ал азаматтар. 40% гана сабаттуулугу бар кыргыз элин 100% сабаттуу кылып кетти ал азаматтар. 15 республиканын ичинде үчүнчү орунга чыгарып кетти ал азаматтар. Кандай дейсиздер? Мына ошол азаматтар ондогон завод, фабрикаларды куруп кетти ал азаматтар. Азыркыга чейин сатып бүтүрө албай атасыңар. Эмнени таштап кетти ал жигиттер? Алар өзүнүн аркасынан тазалыкты таштап кетти, улуу касиетти таштап кетти, Кыргыз Республикасы деген гүлдөгөн республиканы таштап кетти. Маалымат жыйын өткөрүп атып айтып атат, 56-жылы биздин жетекчилер ушул чечилбеген проблеманы таштап кетиптир деп. 50 жылдай асылып жүрдүк го Разаковдун үстүнөн. Эми кайра келме кезек келип, дагы башталдыбы Разаковго асылыш? Асылсаң, мага асыл, көзү өткөн инсандарга тийбе. Мына шайлоо боюнча эки ооз сөз айтып коеюн. Кечээ бир кандидат Лейлекке барып сүйлөп атат. Жапаров дейт, тигил президент Жапаровду айтып атат, Исхак Разаковду күнөөлөп атат, ошону жамандап атат деп. Ушул элдин алдына барып, ушинтип жок жерден жаман сөздү айтып, бирөөнү күнөөлөп, бирөөгө бир жаман сөздөр жабыштырбастан, өздөрүнүн программасы менен бүгүн шайлоону жүргүзсө жакшы болот эле. Себеби дегенде, эч качан Садыр Нуркожоевич Исхак Разаков жөнүндө оозунан жаман сөз чыккан эмес. Ансыз кечээ эле мына Исхак Разаковдун юбилейи болгондо өзү жакшы сөздөрдү айтып, өзү куттуктап, ар дайым Исхак Разаковду биздин мамлекетибизде ушул мамлекеттик кызматкерлерге үлгү катары көрсөтүп келе жатат. 56-жылы Исхак Разаков жерлерди берип жиберген деп Жапаров айтты дейт. Андай айтылган эмес. 56-жылы Садыр Нуркожоевичтин айтышы боюнча, так маалымат, Ала Бука районунун Көк Таш айыл өкмөтүндө ушундай эле бир айылда элдер чогулуп туруп, биздин 19 000 гектар жерди Өзбек Республикасына өткүзүп беришкен, биз эт төлөй албайбыз, налог төлөй албайбыз деп туруп. 19 000 гектар жерди айыл өкмөттүн, ошол маалдагы айыл өкмөт, азыркы айыл өкмөт, эми ошол маалда баягы айылдык сельсовет болуп турат беле, ошолордун чечими менен, элдин чогулушу менен, райондун чечими менен, облустун чечими менен, республиканын чечими менен өткүзүп беришкен. Республиканын чечими менен өткүзүп беришкен. Республиканын чечими менен өткүзүп беришкен. Өкмөттү жетектеген Абды Сүйөркулов деген аксакал болгон, Жогорку Кеңешти жетектеген Төрөбай Кулатов деген жетекчи болгон. Мамлекеттин жетекчиси 56-жылы Исхак Разаков эле. Кимиси сага чечилбеген маселени таштап кетти? Республиканын чечими менен өткүзүп беришкен. Мамлекеттин жетекчиси 56-жылы Исхак Разаков эле. Кимиси сага чечилбеген маселени таштап кетти? 19 000 гектар жерди, мына ошол жерди биз алыш боюнча азыр чоң жумуштарды жүргүзүп атабыз кайрадан. Мына ошону мисал кылып айтып атат Садыр Нуркожоевич. Ушуну айткан: 56-жылы өзүбүздүн эле аталарыбыз, өзүбүздүн эле ушу жетекчилерибиз жерлерибизди өткүзүп берип койгон деп. 56-жылы кайсы жетекчиң таштап кетти? Өкмөттү жетектеген Абдыс Үйөркулов деген аксакал болгон. Жогорку Кеңешти жетектеген Төрөбай Кулатов деген жетекчи болгон. Мамлекеттин жетекчиси 56-жылы Исхак Разаков эле. Кимиси сага чечилбеген маселени таштап кетти? А муну болсо тиги киши барып алып, Лейлекке барып алып, ушул Исхак Разаковду жамандап, ошол өткүзүп берди деп айтты деп калп сөздөрдү айтып атат. Асылсаң, мага асыл, көзү өткөн инсандарга тийбе.